Эмре, кечээден бери эле сотканы эле тиктеп отурасың, сотканы эле тиктеп отурасың. Тажабадыңбы, эмне? Кечке эле ушу сотканы карап отура бересиңби эми? Ата, бул деген айфон. Жаңы албадымбы? Айфон дейсиңби? Аны да кымбат болгон акчаңдын баарын алдың да. Эми кандай разницасы бар? Эми эрки телефондордой эле да, анан эми айфон болсо эле кечке карап отура бериш керекпи? Айфон деген сонун да. Функциялары көп, качествосу жакшы. Көргөндөн да тажабайсың. Эй, Эмир, о мечиттин имамынын үйүн билесиңби? Кайсы имамдын? Неге? Азыр барып экөөңдүн никеңди кыйдырып коеюн дегем. Нике дейсизби? Ким менен? Алда айфон экөөңдүн никеңди кыйдырып коеюн эми биротоло. Ажырашпай, ынтымактуу болгула.